3 қабаттан тұрған оқу корпусы алдыңғы тәжірибе борборына бағытталады. Индустриалдық педагогикалық колледжі пайдалануға жаңа ғана берілген. Білім беру мекемесі оқу жайдың өзінің қаражатына құрылған. Электрондық жана сценарий лабораториялар орналып аралықтан білім беруге жетіштіру мүмкіндік бар. Учурда колледжде 1500-ден ашық студент онлайн режимде білім алуда. Оқу корпустағы алдыңғы практикалық тәжірибе менен ректорлар дағы танышты. Оқу жайдың оқушыларын өздері чогултқан роботтору өлкөнүн жана эл аралык сынактарда ийгиликтерди багындырган. Адилет Султан Кулакматов бул топтун башчысы. Жаңы технологиядагы түрдүү аракеттеги роботторду жасап келет. Бул долбоорунда дагы заман талабындагы уникалдуулук бар. Үйдүн макетинде коопсуздук шарттары толук каралып, сыноодон өткөн. Бир баскыч менен башкарылып, аба ырайынын өзгөрүшүнө ыңгайлашкан. Оқу жайда IT технологияларды өздөштүргөн атайын IT академиясы дагы түзүлгөн. Биздин командада ар дайым жаңы долбоорлор менен иштейбиз. Бул үй бир гана баскычтан башкарылат. Түрдүү кызматтардын баары каралган. Азыркы учурда бул тармакты ар бир өспүрүм өздөштүрүүсү зарыл. Ордолу оку жайда өмүрүнүн акыркы күндөрүнө чейин эмгектенген өлкөнүн эмгек сиңирген артисти, элдик композитор Рыспай Абдыкадыровдун музейи да ачылган. Заманбап санариптик технологиялар билим берүүнүн сапатын жана студенттердин мотивациясын жогорулатат. Одо атандашты күчөп турган эмгек рыногунда ийгиликтин негизин санариптик технология түзөт. Келечекте азыр даярдык иштери жүрүп жатат. Биз орто оку жайларынын мугалимдерин, лицейлердин мугалимдерин билимин өркүндөтүп борборго айланабыз. Аларды окутабыз. Ушундай чоң алдыда багыттарыбыз бар. Анан кийин биз келечекте өзүн өзү каржылаган окуу жайга айланышыбыз керек. Ошмонун жаңы салынган окуу корпусу менен ректорлор таанышып чыкты. Заманбап студенттерге ыңгайлуу инфраструктурада окуу жай Борбор Азиядагы бештиктин бири экени белгиленди. Көл университеттеги өсүп келаткан муз, бирок бул мындай чоң инфраструктурадагы ахвалга жет элек. Жылдан бери ушул санариптештирүү жылына талапка так жооп бере турган муздун бири. Өзүлөрү айткандай жетекчилер, бул Орта Азиядагы эң бир ушундай бештин катарына кире турган вуздар деп эсептейм. Санарип университеттин моделин түзүүдөгү тажрыйба алмашуу аракети башка окуу жайларда дагы уланат. Бул традицияны көрүп, анан эгер кайсы бир университетте дагы башка өзгөчөлүктөр болсо, алар чакырып, ал жерге барып биз дагы көрүшүбүз мүмкүн. Жалпы эле ошол бири бирибизден ушундай санариптештирүү багытындагы же болбосо ошол санариптештирүү үчүн программисттерибиздин биргелешип иштөөсү жөнүндө бизде бир университет уже колдонуп аткан платформаны башка университет менен алмашуу жөнүндө, алардыкын бизге алуу жөнүндө бир топ жакшы сунуштар болду. Мен ойлойм, бул конференция өз мезгилинде абдан бир жигердүү болду деп эсептейм. Абдумалик Базарбаев, Эламан Акбаев, Оштова.